Бүт кемис сурдун баласы эмне дейт? Эстеп көрсөңүз. Сурдун баласы эмне дейт? Бүт ким? Айынын баласы эмне болак дейт? Э. Чычкандын баласы мөндөлөй дейт. Ал эми сурдун баласы эмне дейт? Сурдун чөндөлөй деби? Туура, чөндөлөй. Болду калып жатты. Эстеп көрсөңүз оңой эле. Çöndelöy o değil mi? Doğru, çöndelöy deyit. Çöndelöy. Çöndelöy deyit. Oo. Ha, sudun balasını bilmeyim. İstep kursanız, biles. Çok. Suğuzu cakında ile bil aldın mı? O işlem niye gendim? Çe? O işlem. Kaminle kunitsa o, şunday. Alimin balası olsa, çöndelöy. Çöndelöy? Oo. Ay, mi biliyorum. Aha. Sur mu an, sur değil? Yok, anda ayıp etken de. Balasını başka cahit etken. Bilbetken. Anda bili alınız, çöndelöy deyit sorun balası. Ha? Suslik. Суслик? Да. Жок. Андай айтпайт. Аа, эмне? Жок. Чөндөлө. Туура? Чөндөлөй деп айтат, э? Оо. Суурдун баласын. Точно. Эмне чөлө? Быдан кет чөлө, походу. Быдан эмне? Эмне бөжөрү беле? Аа, коюн эктик болуш керек, э? Ал, ооба. Чот, унутуп атам вообще. Билбейсиз, э? Ээ. Суурдун баласын чөндөлөй дейт. Аа, оо, всё. Чөндөлөй дейт. Туура чөндөлөй дейт. Эстеп көрүңүзчү. Эмне дечү эле? Бүгүн ала кым? Мамалак дейт. Айынын баласы мамалак дейбиз де жеке. Кечир коелу, билбейт. Суурдун баласын чөндөлөй дейбиз, э? А, чөндөлөй күн. Ооба, чөндөлөй. Эстеп көрсөңүз оңой эле. Унутуп калдым жок билбейм чын. Унутуп калдыңыз, э? Суурдун баласын чөндөлөй дейбиз. Суурдун эмнесин? Суурдун баласын эмне дейт? Билбейт экен. Билбейсиз, э? Жок. Суурдун баласын чөндөлөй дейбиз да. Аа, макул.